Ассалам алейкум, урматтуу ата энелер! Мына, Кудай буюрса, жайкы каникул да келип калды. Балдарыбыз бир жылдык окуудан чарчап чыгышат. Эми эмне болот? Төрт дубал, телефон, компьютер, Бишкектин ысыгы. Бала үчүн ушундай жай пайда алып келеби? Ислам Нур лагери бул ошол керектүү, пайдалуу эс алуу. Биз балдарга жайкы эс алуу менен бирге адеп ахлак, эс тутумду жакшыртуу сабактары, футбол, квест, кыргыз улуттук оюндары менен бирге достук жана лидерлик жөндөмдү да үйрөтөбүз. Мунун баары, Кудай буюрса, таза абада жана көлдүн жээгинде. Балаңардын жүрөгү эс алып, жан дүйнөсү азыктанат. Келиңиз, балаңызга эстен кеткис жайкы каникул тартуулайлы. Баасы 10 күнгө 12 500 сом. Бүгүн, эртең 2 күн гана, 22, 23-май күндөрү акция кылып атабыз. Баасы болгону 10 000 сом, туугандар. Жетишип калыңыздар, орундар чектелүү, кечигип калбаңыз.